Расмий маалыматтар боюнча акыркы 2 жылда Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасында 15'ден ашуун чыр чатак катталган. Анын ичинен эң ириси быйыл апрелдин аягындагы 36 адамдын өлүмү менен коштолгон куралдуу жаңжал болуп калды. Бул окуядан соң кыргыз өкмөтү атайын токтом менен Баткен облусуна өзгөчө макам ыйгарууну чечип, бул демилге облуска инвестиция тартууга жардам берет деген ишеним айтылууда. Эгерде жеңилдиктерди ала турган ишкерлер же ишканалар болсо, ошол сөзсүз түрдө Баткен облусуна катталыш керек жана физикалык баягы өзүнүн ишмердүүлүгү ошол аймактарда болуш керек да. Баягы сиз айткандай салыктан качуу баягы тобокелдигин кыскартуу максатында. Министрлер кабинети ишкерлерге жана жергиликтүү элге салыктын айрым түрлөрүнөн жеңилдиктерди берүүнү карап жатат. Алар сатыктан түшүүчү салык, жерге төлөнчү салык, мүлккө төлөнчү салык, пайда салыгы. Мындан тышкары калкка жеңилдетилген насияларды берүү да пландалууда. Ушул тапта Баткен облусундагы 537 000 киши жашайт. Жылына бул аймактан 1 миллиард сомдон ашык салык түшчү. Эгер калк менен жергиликтүү ишкерлер салыктардан бошотулуп калса, анын ордун жабуу маселеси ачык бойдон турууда. Жыйынга катышкан республикалык салык кызматынын башчысы Ильяс Иманбетов Баткенди колдоо максатында бул демилгеге макул экенин, бирок ошол эле маалда бул каражатты башка булактардын эсеби менен жабуу иши турганын айтты. Баткен областы чоң, анан алардын ичинен мына Максат, Кулунду, Арка, Жаштык, Достук, Сада деген айылдары непосредственно жанакы чек арада турат. Ушул айылдарга өзгөчө статус берсеңиздер. Себеп дегенде жана айтып атпаймынбы, Баткен областы чоңдагын границадан башка жайгашкан жерлер деле бар. Ошол жерлерге келип тиги жактарга барбай коюшу мүмкүн. Анан ушул жердеги жашаган баягы калкка өзгөчө мамиле кылып, өзгөчө бир статустарды берип, ошол эле баягы жумушчу орундар түзүлгөндө социалдык жактан көрө көйгөйлөрүнү чечип карасаңыздар, анан ал жакта сөзсүз түрдө биз жергиликтүү калкты алып калышыбыз керек. Бирок эгерде ошол 5 жылдан кийин министрлер кабинетинин Баткен облусу боюнча өкүлүнүн ыйгарым укуктары кеңейтилмекчи, бирок канчалык деңгээлде азырынча белгисиз. Жогоруда айтылган өзгөртүүлөр өндүрүштү бутка коюп, жаңы жумушчу орундарды түзүп, ички жана тышкы инвесторго кепилдик берет дешет демилгечилер. Анткен менен айрым депутаттар аларды ишке ашыруу аксап калбайбы деп күмөн санап жатышат. Далил катары президент Садыр Жапаровдун майдын башында лейлекке барып, аскердик шаарчанын курулушуна капсула салып кеткенден кийин ал иш дагы деле ордунан жылбай турганын келтирди. Өзгөчө статус берилгенине карапайым адамдар мындай ишенип ишенбей карап турушат. Эмне болот, бир жакшылык болобу, пайдасы келеби, келбейби деп. Ошону силер так даана конкреттүү эмнелер өзгөргөнүн айтып беришиңер керек. Өзгөчө кече президент Жапаров барып, ошол жерде фундаментке капсула салгандан кийин бир айдан өтүп дагы эч нерсе өзгөрбөгөнү бул элдин үмүтүн ага бетер өчүрдү. Өзбекстанда бир айда шаар куруп коюшат, бир айылды куруп коюшат. Шаар эмес, айыл. Бир айда. Ошого бирөөлөр мындай жазасын алышы керек. Бул жеңилдетүүлөр өзүңөр билгендей ошол жаңы Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасындагы соңку куралдуу кагылыштан кийин облусту калыбына келтирүү үчүн министрлер кабинети 700 миллион сом каралганын билдирген. Ушул тапта инфраструктураны оңдоого анын 200 миллиону бөлүнгөн. Күйүп кеткен 136 үйдү Түркия сала баштаган. Ал эми дагы 36 үй жеке менчик компаниялар тарабынан курулууда. Жазгүл Эгембердиева, Нурлан Тасмаев, Нурболот Азамат, Азаттык.